Если мы посмотрим на кадровый вопрос, то наши специалисты, обмен опытом получают. Кардиология, кардиохирургия, онкология, педиатрия. И ошондой эле бул жакта абдан жакшы фармацевтический өскөн, ошол боюнча да биз согласие боздук. Бул жердеги заводдордон биз договор түзүп, алардын Азербайжанда чыккан дары-дармектердин бүт бардыгын кыргыз фармация сатып алабыз. Бул жерде Азербайжанда биз билебиз бүйрөк алмаштыруу, костномоск алмаштыруу, боор алмаштыруу боюнча бизде Кыргызстанда башталып атат. Бул жерде болсо алар опыттар болгон. Ошол боюнча да биз азыркы кезде согласие түштүк. Булардын специалисттери биздин специалисттер келип бул жерден окуп, алар булардын специалисттери барып бизге бүйрөк, боор, костномоск алмаштырууга жардам беришет.